Биз көчө турган квартираны сенин апаң алып берди. А мен эркек башы менен сенин апаң сатып берген квартирада кантип жашамайлы? Аябай жакшы жерде. Центрге аябай жакын. Эми кошуланган шундай жакшы адамдар. Астында бул астында өлүп турасыз. Сен эл кой акчаңды болду да, эми болду да. Ушу кошуналар тажатты. Сагам не уйду. Зойлот камза сен тиги. Кошмчалар жинап алып аялымын шетелге тайып кетти го деп. Эмне жок болсо? Акча жок. Ушуну кайда-кайда бат-баттан кайталасаң,